Kırgız gömür mamlekettik işkanası jarandarga jeñildik kılıp, gömürdü 4000 somdan alıp kelet. Al üçün şahardan 4 borbor uyuşturulgan. Arzan bolgonduktan alıuçu da köp. Uçurda temir jol menen taşoo iş hareketi görülüdü. Бишкектин четиндеги айлан өтүү жолунда жеке жактар жолдун эки катарына тизилишип, көмүрдүн баасын ар кандай коюп сатышат экен. Мисалы үчүн тоннасы кээ бир жерде 5000ден өйдө болот экен. 5200-5500ге чейин андан түшө албайбыз дегендер бар. Бирок арасында карапайым калка жардам көрсөтүү үчүн 4800-4700 жада калса 4600ге чейин түшүрүп бергендер да бар. Баанын мындай туруксуз болушуна алардын айтымына караганда ташып келүүдөгү ташуучулардын койгон баасынан көз каранды экендигин тастыктап айтып жатышат. Эми негизи бул көмүр өзү доставкасы келгени кымбат келип атат да. Негизи коммунисттерди жатып калып атат, антимутип ошо келгени кымбат келип атат. Анан эми азыр бул жерде сатылып аткан көмүрдүн баары 5-2, 5-3, 5.5га чейин ар ким ар кандай да. Арзан алганы бар, кымбат алганы бар, ошого жараша. Анан негизи биздик өзүлөрүбүз КАМАЗ-тар тартат, элге карапайым элге мисалы арзандатып берип атабыз. 4-6, 4-7, 4-8ден сатабыз, 4-8ден сатып атабыз. Карапайым эл акчасы жоктор келип атат. Жетим жесирлер келип атат, арзандатып эле берип атабыз, 4-6га чейин берип атат. Анын ичинен 4-6дан жүктөткөн 150 сомдон жүктөтүп беребиз трактор менен. Ошо ичин менен чогу 4-6 болуп атат. Так потолок 4-7, 4-8 сатып атабыз. А так в основном бул жерде 5-2, 5-3дөн азыр. Кара отунду сатып алуу демилгеси жай мезгилинде эле башталган. Бирок аз гана санда жарандар алган. Кыш жакындап алуучулар көбөйүүдө. Алар үчүн көмүр жетиштүү. 1 августтан баштап эле калкты көмүр алгыла деп жарнамаларды берип, биз ушундай чакырууларды кылганбыз, бирок Алмалда дагы сатып алгандар болду, бирок көпчүлүгү кыш мезгили келгенде сатып алууну мындай көздөп турушту да. Эми мындан азыркы учурда ошол 4 компаниянын ичинде Обизнойдо, Алматинкада көмүр баасы 4000 сомдон сатылууда. Азыр ал жакта көмүр бар, ал эми калган компанияларга ушул жуманын ичинде мурдакыдай чоң машиналар, ховалар менен эмес, вагон менен көмүр ташууну пландап жатабыз. Учурда көмүр баасын 4000 сомдон ашырбоо үчүн темир жол менен ташуу башталды. Анткени жолдогу чыгым аз жана бир келгенде 600 тоннага чейин келет. Мынакей мамлекеттик ишкана бар, Кыргыз көмүр деген. Ошол бияка жөнөтүп атат да. Аны менен темир жол менен ташып келүүнүн дагы министрлер кабинетинин токтому менен 1 тоннасын 520дан деп бекитип берген. Атайын тескеме мененчи. Ошондо ошонун негизинде азыр бизде Бишкекте 4000 сомдон кара кечинин көмүрү сатылып атат. Биз ошо максималдуу бааны 4000 деп койдук. Бишкек шаарына. Андан тышкары Чүй областынын бардык райондоруна коюлду. Эми ал мындай да. Баягы арыстыгына жараша кээ бир баалары өзгөргөн учурлары бар. Бирок көбүнчөсү 4000 сомдон жогору эмес деген баада бул Кыргызстандын көмүрүнө тиешелүү нерсе да. Жакында калаадагы компалар жык толтурулат. Монополияга каршы кызматы кара отундун баасын 4000ден ашырбай тыкыр көзөмөлдөйт. Аталган баадан жогору саткандарга эскертүү берилет. Бааны башаламан өстүрө бергендерге айып салынат. Асылбек Байалиев, Элдир Анарбеков, ЛТР, Бишкек.